Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, амансыздарбы, тынчсыздарбы, урматтуу туугандар? Биз Өзгөндүн Шора Башат айылында Аман тордун жоон аты келиптир, туугандар. Алдыңыздарда ушул тору кашка сындуу атты көрсөтөбүз. Баасы өтө жеңил коюлат. Анда, туугандар, атты сиздер менен чогуу биргеликте көрөлү. Амантур, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, укам, жакшысыңбы? Жакшы, ака, тынчсызбы? Ден соолук? Жакшы, шүгүр, ака. Аттын зору келип тур, а? Ооба, аттын корозу, ака, мындай. Аттын корозу. Ооба. Аттын жоону. Жоон, жолпу, мына кулун алам дей турган. Үйрү бар, ака, улагы бар, өзүнө ылайык. Жакшы нерсе. Жакшы нерсеби? Ооба. Баасы дагы жакшы баага коем деп атасың, а? Ооба, баасы эми жөндүү эле. Эми, укам, аттын мүнөздөмөсүн бир айтсаң. Аттын мүнөздөмөсүнө келсек, ат жоош, жакшы мал. Жакшы малбы? Ооба. Анан Жашы? Жашы боюнча мына жазга 3 асы болот, таза эле. Жазга 3 асы Ооба, болот. Жаш нерсе, ооба. 3 асы 6 жаш болот экен да. Ооба. Каякта чабылып жүргөн ат экен бул? Бул өзү таги түгү Чоң Алайдан келип тур, ака. А, Чоң Алайдын аты. Ооба. Чоң Алайдан бул советтин кара кулжасында энчиге келген экен бул. Күйөө баласына энчи кылып берген экен мунучу. Анан күйөө баласы үйрө коюп карап, Кулун алыптыр. Кулун алып, анан акча зары экен, сатты мага, ака. Аттын бою канча экен, Амантур? Аттын бою 1,60тан бийик да сал. 60тан бийик. 60тан пас эмес бирок, ака. Ама жумуру жоон экен, а? Ооба, ака, кулун ала турган үстү эми мындай дубал, ака, сонун. Үстү дубалбы? Ооба. Минсең мингендей болосуң да мындай. Ат быйыл чабылыптырбы? Эми быйыл сезондо чабылбаптыр. Эмне үчүн? Билбейм ал эми. Сууту жокпу ошондо? Азыр эми кичине суутуп, анан чабыш керек муну азырчы. Сен бастырып атасыңбы? Ооба, күндө бастырып атабыз, ака, муну. Асып, бастырып. Асып, бастырып, кароону алып атасың. Ооба, кароону аракет кылып атабыз эми. Аракет кылып атасыңбы? Ооба. Ден соолугу жооппу? Эми ден соолугу жакшы, ака, сыртынан эле билинип турат, ака. Жеп ичиси, жүгөн салганда түшүп мингенде андай тебип тиштей турган пээлери жок экен, ака. Ошондой. Оңго солго буруп койчу. Бияка. Туягы таза экен, а? Туягы таза, ака. Туягы таза. Токточу, үстүн бир. Үстүн дубал деп атасың. Ака, Көрөлүчү. Үстү серьезно дубал, ака. Серьезно дубалбы? Ооба. Тээп тиштебей экен ат. Жок. Кулун ала турган жакшы ат экен, а? Ооба, ака, кулун ала турган жакшы нерсе экен. Мына баш сөөгүн көрсөтөйүн. Какпаштан, ака. Какпаш. Башы. Жеген ичкени. Жеген ичкен жакшы, ака, короо жылкы экен. Коробу. Ооба. Бул аттын баасы канча, Амантур? Эми баасы жөндүү эле, ака. Жөндүү жерин айт. Ооба. 210 000, ака. 210 000. Ооба. 210 000. Ошондо доллар менен 2300 доллардын айланасы болот экен, а? Ооба, ошондой болсо керек. Кемитип бересиңби дагы? Эми, ака, сүйлөшөбүз, ака, ал жолдорунда. Сүйлөшөбүз. Ооба. Бул атты мен чаптырбай эле баасын сурап таштадым го. Эми, Чабып ака, көрсөтүп койсоң болобу? Болот, ака, чаап көрсөтсөк болот. Чабып көрсөтсөң болот. Бери кое берчи. Мына, достор, 210 000 сомго торунун баасы Амантурда коюлду. Атты жактырганда сурап байланышыңыздар. Сиздер менен Муз ТВ каналы болду, туугандар. Ат ушул. Айда, айда. Амантурдун аты, айда. Болду, укам, соодаңы берсин анда.